Эми азыр өрнөк деселе Роналду менен Мессиден башталат. Анан жанагы Джастин Бибер деген топ жылдыз. Ооба. Анан кийин BTS деген Кореянын мен жакында бир деке абдан нааразы болдум да. Мындай эки матчты. Маданият министрлигинде иштеп атабыз. Кудайга шүгүр, ушул жылдан баштап музейлерге, китепканаларга, министрдин орун басары катары мен жооп берем. Анан ушул күндөрү биздин музейлер, ошол эле Таластагы Манас Атабыз музейи бар, Оштогу Сулайман Ата музейи бар, Курманжылдыктан өзү музейи бар Алайдагы. Айтор ушул музейлер жакшынакай бир материалдарды даярдап чыгарды да, өздөрүндө экспонаттар жөнүндө. Нарындагы музей бар жанагы. Бизде эми көп да, Край таануучулук музейи бар, ошол эле маданий музейлери бар, мурас музейлери бар. Анан алардын даярдап чыгарган продукцияларын көрсө бир ашып барса 41-42 адам көрөт экен. Эң көбүн Таластагы музейдикин 130 адам көрүптүр. Ошол эле мезгилде BTS группасы бир күн мурда чыгарган роликти, видео клипти 4 миллион адам көрүптүр. Ошо 4 миллиондун 100 миң кыргыздын жаштары болсо мен таң калбайт элем да. Биз өзүбүздүн тагдырыбызды, өзүбүздүн тарыхыбызды, тамырыбызды тааныбай атып BTS'ден эмне пайда таба алабыз? Мисалы Роналдонун соккон голунан бизге эмне пайда? Месси келип колуңа суу куюп бербейт. Ошон үчүн алардан мурда Абдыкадыр Розбеков ким болгон, Жусуп Абдрахманов ким болгон, Касым Тумустанов ким болгон, Курманбек Баатыр эмне үчүн каза болду эле, эмне үчүн курман болду эле, ушул мамлекет кантип курулду эле, біз быйыл Искак Раззаков атабыздын юбилейи, ошого карата кандай иштерди кылсак болот. Ушуларды ойлонсок болду. А конституция деген эмне, кантип кабыл алынды эле, алын документтин мааниси кандай, бир ой жүгүртүп көрдүкпү? Кечээ 9 май болду. Биз майрам деселе баягы ичип алып ойноп чордогон үчүнбүз да. Майрам деген бул жөнөкөй күн эмес. Ошончо 365 күндүн арасында биз майрамды тандап алдыкпы? Демек анда бир тарыхый маани бар, анда бир философиялык маани бар. Ошо ой жүгүрткөндө үйрөнсөк жакшы болот эле да.